Ya menin elime mekenime bolgon suroğum var. Men kırgız bolup jaralgaныma albatta razımın. Ay birok жерим Кыргызстан, içindeki tirичиликти жек көрөм. Алган дипломуң жогорку тапкан маянаң болгону. Орта эсеп 7.000 сом ичкен жегениңден артпай так көбүрөөк маянага. Чоңураак орун керек, ал орунга паланчанын баласы гана жетет, биздейлер эмес. Аз келгенсип жанагы кыргыздардын баягы када сал түрпадат. Тойто бурук уратат, колунда бар байманап. Ресторанда белгилейт, жылкы соет, кой соет, барын жайнатат. Эртеси шундай нерсе кембагал башына келсе, карызга болсун таап эл катарынан калбайын деп балда ушундай кылат. Кыла албаса байкуш эл сөз кылат. Жок, мындайдан карызга баткан кембагал тажайт. Дипломду ыргытат, чет жака сапар алат. Барып кара жумушчу, эсеттелбей укугу. Бөтөн жерде кор болуп канчалаган кыргызым көрөкат кылып жатат. Мынаке, эгерде байманап, даңазаланып, таңтанбай, барлыгын мактанбай, карапайым калка карап, эл катары жашаганда ушундай болбойт эле. Жашосунор бир кыба күнү, сен тын дүйнө жолунан адашпай жаша. Билсең эгер биздин ата бабаларыбыз бир боз үйдөн түтүн булатып, жашоонун ысык сугун бирге кечирип келишкен. Азырчы бир кыргыз ачка, бир кыргызда батпай акча туруп кумар элеги казино саунада. Айтсам ол кем жараткандын пендесибиз, Кудай ыраазычылыгы үчүн сооп кул мусулманга деп туура кебин айтса жек көрөсүң аны кайра. Мусулманчылыкта билбегенге айтуу милдеттеме парыз. Айтса аны укпайсың, билгениңди кыласың, билип нени кыйраттың. Аркаңды карачы, ишенген билимдиң бийликти кыйраттыбы. Тез келисинче элди лайга тыкканым эли бүт дүйнөнүн алдында атыбызды булгады. Булардын максаты өздөрүнүн гана кызыкчылыктарын артып. Эптеген 2 эмес 4 эмес 8 жеш калайык наразы. Өкмөт үйүнүн алдында күндө пикет, күндө митинг, мекенде дүрбөлөң. Ала тоодо тынчтык, ата журтта акыйкат. Ырысын тымактык жок, барынан өкүнтөт. Манасын бир эли экиге бөлүнгөнү, андан да күйүнтөт. Түштүктүн тынчын бузуп пеки мусулман ортосуна жалынды от жагып коюп, аты өчкүр ага төңкөк көз боёгондор. Элдин көзү көрө эмес, кулагы дүлөй эмес. Силер бүгүнкү күндө эң мыкты актёрсуңар, режиссеруңар капыр жүн баштар. Байлык бийлик үчүн бир тууган боруңарды акчага саттыңар, макур саткындар. Төбөңөр көккө жетти, эми ыраазысыңарбы? Жараткан көрүп турат, билип кой акырет бар. Жашосунор бир кыба күнү, сен тын дүйнө жолунан адашпай жаша. Учучак самама бултап өнүккөн технология, компьютер, жөнтөк, телефон аркылуу интернет менен диск жана башка ушундай нерселер менен лирик болуп, алек болуп таанышып жатканыңда бул жерде акты акка, караны карага бөлүп меңе кабылаларда сен туура танда. Анткени эзелтеден мусулманга каршы турган капырдын түзгөн жолуна түшүп жашап калдың мына. Мисалга алайын, кыргыз маданиятында үлгүлүү шоу бизнес чөйрөсүндө кызмат кылган жылдыздардын аракеттеринин деңгээлинин биздин менталитетке туура келбеген терс таасирлерин кара. Өзгөчөлөнгөн жанагы түрдү түстөнгөн, кыска этеги көрүнгөн, киндик эмчеги озунда тамеки, ачы жигиттердин тебирлери кулагына сөөгө тагып тимелен алзаман. Неге мындай деп сурасаң, коомдо ушундай заманбап мода дейт. Эт күрдүм сенин колуңа, заманбап модаңа. Айтарым сага, оң кулак сол кулак ук, сен үлгүлүү адамсың. Сени көргөн жаңы муундар эртең эротика фильм тартып калышабы? Баса айтамын, биздин диндин негизинен сырткары болуп жаткан киносуна, клипине, гезиттеринин бетине, теледин эфирге берген ошол шалакыларга миң жолун алат. Же менимче элиң дагы бузулуп, жөнөкөй нерсе жаратсаң балабай жатышабы? Концерт койсоң кирбей такыр калабай жатышабы? Же аброюң көтөрүлбөй, жылдыздың жанбай атабы? Кептин кыскасы, билсең эгер мен
Senin ordunda olgundu Yıldızım canmazsa koysun Konserte kelbese koysun Musulman bolup durup Kudayım teyu salgan nerselerdi dаңазалап Çekimen çıkpay dene Жашосуно бир кыба күнү Сен тын дүйнө жолунан адашпай жаша